Сөзү тез сөз. Кыргыздар жылга жылгага бөлүнүп мындай жашайт и ошону каалайт. Гумилев деген бар, ой, китеби турат менде, «Арабески истории» дегенден, ошо көчмөндөрдүн тарыхый этимологиясыны, менталитетин изучать эткен адам. Мына ушул жердин географиясы, климаты адамдардын мүнөзүгө, ой жүгүртүүсүгө, табитиге, өңү түсүгө осадка таасир берет. Таасир берет экен. Аны эске алгыла, менталитетиге таасир берет. Ошон үчүн Айназга айтканым: баарыңар өзгөчө маанилүү, орчундуу жерлерин пауза менен айткыла, бир токтоп, дагы бир кайталагыла. Ислам Мусалага кирдим. Эме дурус, Ислам Мусала. Жок, ал Эле өтүп кетейин. Жок, айтып кое бериң, бирок ол аемге ашыкча вообще сөзү жок да. Анан только схема, таблица менен түшүндүрөт. Мен Балдарды иштетет. Дурус деп эле өтүп кетейин десем, айтып берип атасың. Айтыңыз. Мен эки үч классыга кирдим, исламдын баардыгы да таблица түзүп атат. Баардыгы аемге салып, анан жооп берип иштеп. Ооба, ошондо 11лер. Убакта үч төрт окуучуну чыгарып иштетип атат. Балдар таблицаны изденип, китептен түзүп отурат. Мына бул сабак, мына сабак. Мен өзүңө айтпайм, мен аны күчүк деп эле коем. Мына, анан ошо исламдын сабагы менен биргеликте эките класс жетекчиге дагы ыраазы болуп чыктым. Ислам бир эле убакта эки класстагы иштеп атат экен. Зря окшоп. Ошондой болду. Бирок мен ыраазы болдум. Мен случайно кирип бардым да. Чынардын классы дагы бейрам жакшы иштеп отурат. Тарыхты таблицага салып отурат. Сөз жок, бул чыкпай иштеп отурат. Бул бир жагы предметниктин иши болсо, экинчи жагы класс жетекчинин дагы ошол класс ошону сиңдиргени болуп эсептелет. Нурзаттын сабагына кирдим, 10-А класс. Угуп атасызбы? Угуп атам. Кетип калдыңыз ана жака. Балдарым ушундай эле окуучулар. Нурзат досканы ушунчалык жакшы пайдаланыптыр. Доска жык, АМ система, таблица. Кыргыз тилин түшүндүрүп атат. Эң жакшы схема, доска, дептелер баардыгы текшерилген, Нурзаттын колу менен текшерилген. Анан эки дептер номери менен баардыгы да алмашып турат экен. Кандай положено, ошондой. Мен демек мындай адашпапмын, нарбы демек адашпай айтыпсың. Нурзатка ашыкча контроль керек эмес да. Мага ашыкча сөз да керек. Керек эмес. Буга сөз только эле олимпиадада керек. Олимпиадада бул анан ошо ыйлап калат кызы менен барып барып. Башка кемчилик жок. Азыр башташ анан Нурзат. А так мына бул өтө жакшы түшүндүргөнүң дагы, классты уюштурганың дагы. Кайсы класстарга кирсең, баары да кыргыз тилде эки дептерден алмашып. 8-класска дагы көрдүңүз, консультантым салып койдум эле. Да. Анан урматтуу завучтар, эки дептер дегенди бир кылдат билбейт экен. Баары. Өткөндө мына мугалимдерге Гүлзира так нельзя. Өткөндө өткөндө айтканбыз го. Анан көңүрдүн катаңар мугалимдин колу жок дептер. Онун мааниси бар. Мына кол коюп чыктыңыз эле бала. Жөн сүйүнүп алган. Агай келсе, мынтип көрсөтүп атат. Агай кол кой. Агай койду деп жөн сүйүнүп алган. Агай койду. Агай кирдиби деп алган. Жөн сүйүнүп алган. Агайдын колу мындай. Класста тең балдарга кол коюп чыктым. Айланайындар. Сурап дагы чыкпайбыз, агай. Сурап да чыктым арасынан да, текшерип англис тилин сурадым. Ыраазы болдум. Словарларда өтө көп сөздүктү жазган, анан может билбейт десем, билгениге ыраазы болдум. Жакшы. деп же анан баягы Улманды айтып атып, башкаңарга айттым го, мен биринде туруп калганым жок. Бир кирдим дагы, 1-2 минутта, агар ошол убакта мага маалымат бере турган иш болбосо, агар мен башка жака чыгып кеттим. Тапшырма сурап атат элем. Тапшырма сурап атат, бир уктум дагы, чыгып кеттим дагы. Мен башка жактарды көрүп, анан мага маалымат бере турган убагым.